Кирпичный айылынын тургуну Жумадылова Майрам Турсуновна туруктуу стационардык интернеттин билим берүүдө, медициналык кызматтарды алууда жана айылдын өнүгүүсүнө тийгизген таасири жөнүндө ой бөлүштү. Ушул айылдын тургуну болом. Ушул айылда 18 жыл медицинасында иштедим. Бизде, чындап айтканда, кыйын эле болду, интернет жок. Мурда сотка менен иштеп, отчет бере баштаганбыз. Азыр, кудайыма шүгүр, ырас, балдардын баары жакшынакай интернетти коюп берди, элдин тилегин орундатты. Бала бакырабызга дагы жакшы болду. Онлайн менен школдон окутуп калган убакта да убара болбой калдык. Буюрса, медицинада болсо дагы мына өнүгүп келатабыз. Мына ырас, интернет коюлду, эми иштегенибизге да оңой болот. Анализдерибизди алганга, назначенияларыбызды алганыбызга жакшы болот. Биз айылдан 22 километр алыс турабыз. Ошо алыс дебей, ушул жака коюп бергендерине чоң рахмат айтабыз.